Урматтуу дизель айдоочулар, мындай шумдуу кургур подогрев бак келди бизге. Караңыздар, мындай скотчтон сыйрып туруп эле, двухсторонний скотч. Темир болсун, пластмасс болсун, жакшы арчып туруп эле жабыштырып коет экенсиздер. Могу 24 вольтко, могусу болсо 12 вольтко машинага эле прикуривательге сайып койсоңуздар же бир тумблер жасап кошуп койсоңуздар болду, бак тоңбойт. Багым тоңуп калды, кандай кылам, соляркам тоңуп калды деген маселени мынакей кытайлар ойлоп чыгарды. Маселе чечилди буюрса. Размерлери могу 24 вольттуку 40ка 30, 12 вольттуку кичирээк болот экен, 30ка 20. Баалары могу 12 вольттуку 1400 сом, ал эми могул дизелдики чоң размери 1900. 24 вольттуку 1900 сом. Бул биздин автосервис Жоомартта аксессуар бөлүгүндө. Кыргызстан боюнча доставка бар. Төмөндөгү номерге чалсаңыздар, Кыргызстандын баардык точкасына салып жиберет курьер аркылуу.